2009-жылдары эле Кыргыз эл биримдиги деген коом түзүлгөндө, бул 40 уруу бар биригип, Ички ишчер министрлигинен каттоодон өткөн. Ушул Баткендеги болуп аткан окуяга кайдыгер эмес адамдар чакырган экен, келдим. Мен бул жерге элдик курултай кыймылынан Кыргыз жолу деген коомдун жетекчиси катары келип катышып атам. Жолугушуу аябай кызыктуу өттү, туура болду. Маселенин чечилиши буга чейин элдик демилге менен штаб түзүлүп иштелип аткан экен, жумуш кетип аткан экен. Бүгүн болсо ошону Баткен областындагы ушул окуяга байланыштуу республикалык штабты ушул жерде мындан ары иш алып баруу чечими кабыл алынды. Андан сырткары ушул жерде чогулган элдин атынан бир Кыргыз Республикасынын жетекчилигине, элине, тажик элине бир кайрылуу, дүйнөлүк элге, коомчулукка кайрылуу кабыл алып койсок деген ой айтылды. Ал дүйнөлүк чоң-чоң тилдерге которулуп, Кыргызстанда Баткенде болуп аткан окуяларды болгонун болгондой чагылдыруу маселеси айтылды. Чындап эле буга чейинки окуяларда биз маалыматтык жактан отуруп коюп атпадыкпы? Ошондуктан азыр ошол дүйнөлүк чоң-чоң тилдерде ошо болгон окуяны төкпөй, чачпай кандай болсо ошондой берилиш керек деген ойлор айтылды да. Себеби дегенде Баткендеги окуяда ошол согуштук кырдаалды таңуулаган бул тажик тарап болду. Бул айныгыс чындык. Эми 3 күндөн берки абалдын өтө оор болуп кетип баратканы жеке кыркыруу эмес, ар бир Кыргызстанда жашаган элди тынчтандырып отурат. Ал жеке Баткенде болду деген сөз эмес, бүт Кыргызстанда болду деген сөздү биз кабыл алып отурабыз. Чындыгында так ошондой. Тажик элине жана анын жетекчилик составына кайрылат элек. Эсиңиздерде 93-жылдагы Алакыбал тажик туугандар. Эсиңиздерде ошол учурда президенттин бизге чейинки кайрылуулары жана элдин кайрылуулары. Биз анын баарысын ойлонуп отуруп, кантип тажик туугандарыбыз бизге ушунчалык ырайымсыздык менен мамиле кылып, баскынчылык жол менен жөн, достук, сүйлөшүү жолу менен чечилүүчү маселелердин баарысын тескери бурап салды. Биз үчүн бул абдан оор, ойлонуучу нерсе. 93-жылы жогоруда аксакал айткандай, Бишкекте резиденцияда ушул жерде Кыргызстан ортого түшүп, тажик бийлиги Эмомали Рахмон менен оппозициясын ушул жерден жараштырды эле. Тажик эли аны унутуп калганбы? Тажик элде күнөө жок, бирок бийлик башындагы төбөлдөрдүн бир өзүнүн саясий кызыкчылыгы болушу мүмкүн да. Жапа тырмак баарыбыз бирдикте бололук, бир муштундай түйүлөлүк, бир дагы метр жер кетпеш керек. Жер биздики. Мына 99-жылы ушул Баткен жергесине барып, нарын өзүнчө батальонду курап алып туруп барып, ошол жерди коргогонбуз. Эми Баткен элине айта кетем, биз Кыргызстан эли бардыгыбыз бирбиз, силер мененбиз. Ошон үчүн мына 1,5 ай Баткен жеринде Кыштут, Авгол, Кудайырхандын чейин, Зардалыга чейин жерде жатып, окоп касып алып жатып коргогонбуз. Биз дагы ошентип коргогонго даярбыз. 40 уруу бир дарактын бутактарыбыз. Ошол бир бутагыбызга тажик элдери от коюп күйүп атат. Biz ошол отту өз учурда өчүрбөсөк, калган бутактарда күйүп кетиши мүмкүн. Биз Кыргыз эли Баткен менен жүрөгүбүз бирбиз. Биздин көнөк атабыз илгери 70-тен ашканча эч убакта куралын чечкен эмес согушту. Биз ошондой бардык нерсеге даяр турушубуз керек, Кыргыз эли. Биз баткендиктер менен дайыма биргебиз. Өтүп кеткен жанакы баатыр балдарыбыздын жаткан жери жайлуу топурагы торко болсун. Туугандарына чын жүрөктөн көңүл айтабыз. Элим, жерим, колуңарды бекем, бул бириккиле, жерибиз биздики, элибиз биздики, Баткен элине ар тараптан жардамыбызды берели. Баткен элинин кайгысы биздин да кайгыбыз. Ар дайым Кыргыз эли аман болсун, биримдикте болсун, келечеги кең болсун. Бүгүнкү күндө мындайча айтканда басып алып, Тажикстандын желектерин орнотуп коюп, дагы аскерлер чыкпай аткандыгы жөнүндө маалыматтар айтылды. Бул өтө жакшы көрүнүш эмес. Белгилүү бир мөөнөт берип туруп, биринчи аскер техникаларын алып чыгып кетиш керек деп ойлойм. Андан кийин рас тажик тарап күнөөлүү болсо, ошолго канча чыгым үйлөр бузулуп, жана башка окуялар болсо, ошону кайрадан калыбына келтирүүнү тажик тарапка жүктөш керек деп ойлойм.